Тамакчит, 40 тонна суу ичет, 130 миң чакырым жол басат, 90 миллион сөз сүйрөйт, 18 жол бутунда турат жана 25 миң аттын күчүн жумшайт, 300 миң тонна оорду көтөрөт, 105 миң сууда калат, 20 тонна тер, 25 тонна түкүрүк, 70 тонна заара, 80 тонна заң чыгарат. 75 жыл жашаган адам, эгерде бир суткада 8 сааттан уйку менен өтсө, 26 жыл жылуу уктоо менен өткөрөт. Бул цифраларга бир суткада 8 саат уктаса дейт, 26 жыл уйку менен кетет кетугандар. Өзүңөрүнө суроо бердиле. Уктап аткан подушкаңарыбыз турусуңар, эй тура кой курбузум, уйку менен кетип атат, убактыңды уурдатпа деп. Көп көп эскертип, оңдорго досторго тоганарга пайдалы. Бул цифраларга же кызыгышып, же жылмайып күлүшү мүмкүн. Анткени биринчи жолу укканда бул цифралар адам ишенбечүүдө. Мисалы, 75 жыл жашаган адам 50 тонна тамак жейт деген эмне? Ошол жолу түкүрүп чыгарысы деген эмне? Чынында эле абдан кызык. Эми ойлочу, 75 жыл жашасам тонна тамак жана сууга муктажмын. Бул абдан чоң цифра. Мен мынча суу менен тамакты кантип жейм? Ушул үчүн тамак жештен жана суу ичиштен баш тартасыңбы? Жок, баш тартпайсың. Эмне үчүн? Анткени курсагын дайыма ачат жана суусайт. Тактап айтканда, тамак жеешке жана ичүүгө муктаждык сезесиң. Жебесең, ичпесең жашай албайсың да, туурабы? Ошондой эле 75 жылдык өмүрүмдө 109500 жолу намаз бар. Бул абдан көп. Кылганга болбойт деп айта албайбызбы? Айта алабызбы? Жок, айта албайбыз. Эмне үчүн мынчалык көп намаз окуганга мажбурбуз? Анткени намаз рухубуздун азыгы, аны да азыктанууга муктаждыгыбыз бар. Мынчалык көп намаз бир эле убакта, бир күндө, бир жылда кылынбайт да, күнүгө жалгыз гана 5 убакыт аз-аздан болгону үчүн оңой окулат. Негизги муну түшүндүрүш оңой. Узун сөздү кыскартып, мындай десек болот. Кайсы кишинин дүйнөдө 75 жыл жашай турганына кепилдиги бар? Статистика 75 жылдан эсеби чыгарып жатат. Мынчалык жашай турганын кайдан билет? Же болбосо Азрейл периште менен жекече келишимдер барбы? Дүйнөдө канчалык жашай турганыңды эч ким билбегенден кийин адам жеп ичип денесин буккандай эле рухту да ибадат менен тойгузуш керек. Эмнеге 75 жыл жашай тургансып көп ибадат кыла турганын эмнеден ойлоп кыйналат? Ушинтип ойлой турган көрө келерки жыл, 5 жыл, 10 жылдан кийин керек болсо эртең өлүп каларын ойлоп, акыретте даярдык көрүү зарыл. Ушундай.